Ынтымак Шопоковдон кызыл кирпичтен салынган ушул эки этаж үй сатылат. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Участок төрт бурчтуу, туура формада, кызыл китеп бар, бала бакчалар жакын аралыкта жайгашкан. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Шопоков Ынтымакта жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Шопоков шаарынын батыш тарабы, Гагарин көчөсү жана Фрунзе көчөнүн кесилишинен Гагарин менен өйдө карай жүрөсүздөр. Жүрүп бир аз жүрсөңүздөр, сол жакта жалаң контейнерлерди көрө аласыздар, туугандар. Ал жерге Дөөлөт курулуш компаниясы микрорайон, көп кабаттуу үйлөр салып баштай турган учуру. Ошол жерден эле солго бурулсаңыздар, үй жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Шопоков Ынтымак конушу, 25-үй, туугандар. Жана асфальт менен көчө менен келесиздер дагы, кире бериштен эле оңго буруласыздар. Катарда биринчи көчөдө эле, мынакей, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Электр энергиясы бар, туугандар, суусу бар, центральный суу дагы, скважина дагы бар экен. Көчө тараптан дарбаза, забор, чек ара болсо, мынакей, бул кошунадан аркы кошунага чейин, мынакей, бул забор бүтүп жерге чейин жолдор кенен. Жакын жерде, бул жерде бала бакча бар, туугандар, мектеп. Ориентир болсо, жанагы Ата конфет чыгарат беле, ошол Ата заводун алсаңыздар болот. Так, андан ары коргосуна кирсек, бул жерде узун туурасы 11ге 9 болуп салынган эки этаж үй плюс подвалы. Короосунда, мынакей, могул жерлер брусчатка менен жасалган. Дарбазадан киресиздер, машина койгонго кенен жайы. Бул жагында жашыл зона, жер жемиш эккенге бош жери, бактары. Участок төрт бурчтуу, туура формада жана ошондой эле төрт тарабынан заборлор менен тосулган, туугандар. Үй 11ге 9, кызыл кирпичтен салынып, сырткы тарабынан жылууланган. Плюс кошумча бул жакта дагы курулуш склады, аларды да азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм, туугандар. Негизинен ушул үйдү өзүбүз үчүн ушул сапаттуу кылып салган үйүбүз дейт, туугандар, үй ээси. Келгенде деле аны өзүңүздөр карап, байкап көрсөңүздөр болот. Тепкичтер, негизи кирүүчү эшиги. Үйгө киргенде эле ушундай холл жайгашкан. Көрүп тургансыздардай, сонун ремонт, туугандар. Мынакей, дубалдарды могу Леонардо деп коет беле, ушундай ремонт, потолоктору. Жана бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жагына карай кирсек, мынакей, зал экен. Залдын түштүк тарабынан катарынан терезелери. Андан ары бул жакта экинчи этажга кеткен тепкичтер. Бери карай кирсек, бул жерде кухня жайгашыптыр, туугандар. Кухонный мебелдери, раковина, бул жагынан терезеси и экинчи этажга кеткен тепкичтер. Ага жетпей эле, туугандар, сол тарапка блочтон кирсек, ванна, душ, унитаз, кир жууган машинанын орду ушундай кенен бөлмөдө жайгашыптыр. Сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Мынакей, бул экинчи этаж үйүбүздүн, туугандар. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде бир балдар бөлмөсү, түштүк тараптан терезе. Бул жагында спальный бөлмө. Мынакей, чыкканда ушундай холл. Бул жагы дагы спальный бөлмөлөр экен катарынан. Ошондо төрт спальный бөлмө жана ошондой бул жерде холл жана бир моундай бөлмөсү. Негизинен душ, санузелге расчет алынган. Азыркы учурда ушундай кладовка катары колдонулат, туугандар, үйдүн. Туугандар, батыш, түштүк тарабынан көрүнүшү. Бул жактан кошуна менен болгон заборго чейин аралык ташталган. Бул чыгыш, түштүк тарабынан көрүнүшү. Сыртка жаткан участоктун эле чыгыш түндүк бурчунда жайгаштырып бурчта, туугандар. Так, документ боюнча айттык, кызыл китеп, техпаспорт, керек документтин баары бар. Эми силерге подвалды бир сыйра көргөзөйүн. Мынакей, бул жакта подвалы. Кааласаңыздар, летний кухня катары колдоносуздарбы, ортосу плита менен бөлүнгөн. Андан ары отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, паровой отопление, көмүр менен жылыткан котел, туугандар. Мынакей, бул жагында склад, үйдүн арт тарабында дагы заборго чейин аралык. Үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Баасы болсо 190 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 15 15 31, 0700 15 15 31. Экинчи номери 0700 15 15 38, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.